Меня зовут Эйса, мне 21 год. Я преподаю английский. Я в лотерее начала участвовать почти с самого начала, кажется. Чеки в основном забирали с супермаркетов, магазины. Билетов примерно 750, кажется, если не ошибаюсь. Мы чеки собирали всей семьей. Друзья даже приносили чеки. Они где-то что-то покупают, сразу такой: «На, Эйса, чек тебе». Большое спасибо налоговой службе за организацию такой лотереи. И моя семья, родственники, друзья будут еще участвовать. Саламатсыздарбы, мен Эйсанын мамасы боломун, атым Гүлнара. Утуп калганыбызга аябай кубанычтабыз. Биз башында эле ишенгенбиз. Баардыгына айтып кетчүмүн сөзүм, негизи катышкыла баарыңар, бунун кыйынчылыгы жок. Өзүбүздүн эле алып аткан чекти чогултуп, ушул программага киргизип турсак, канчалык көп болсо, ошончолук бизде шанс болот. Баардыгыңыздар ишениңиздер, катышыңыздар, ийгилик каалайм баарыңыздарга. Кайсы жерге барбасын, чектерди сурап бербесе, аркаман кайра WhatsApp номерин таштап, ошого жөнөтүп койгула деп мен өзүнүн айтып жүргөнүн угат элем. Бир билетиң болсо дагы, үмүт бар экен. Так что үмүт үзбөйлү, жакшылыкка ишенели. Салык кызматына ушул лотереяны уюштурганына ыраазычылык билдирем. Баардыгыңар катышкыла, уткула, ишенгиле.